Быйыл кыш жылуу келип, жазгы тала иштери эрте башталды. Элеттеги эл учурда жапырт сезондук талаачылык айыл чарба жумуштары менен алек. Алсак, Баткен районунун аймагында кылкандуу дан эгиндерин айдап себүү өнөктүгү кызуу жүрүүдө. Анда Бужум айылындагы 20 гектар аянтка арпанын вакула сорту себилди. Жаздык себүүлөр баракасын берген болсун. Баткен районунун аймагында жазгы тала иштери башталды. Учурда 3000 гектар жер аянтка кылкандуу дан эгиндерин себүү мерчемделген. Бүгүнкү күндө анын 20 гектарына Айыл чарба министрлиги тарабынан берилген арпанын вакула сорту айдалды. Жаз эрте келгендиге байланыштуу Кудай кааласа мына ишти баштадык. Кургакчылык болуп жерлерге азыр бул учурда эгип атабыз. Вакула сорту министрлик тарабынан берилген вакула Россиядан келген улуу экен. 6 кыра деп жакшы Кудай кааласа түшүмдүүлүгүнө жогору деп атат. Енді Кудай кааласа биян күтөбүз енді. Бул сорт менен мурда жылы мен азыр гана алып иштеткен элем. Мурда жылы алып иштеткен элем. Түшүмдүүлүгү өтө жакшы болду. Почти что 60-70 центнерден берди эле. Ошо кызыгуушун чакырттык. Азыр алып келип беришилер, эгип атабыз. Район боюнча жалпы 1419 гектарга арпа жана 1456 гектарга буудай себилет. Андан болжол менен 7000 тоннадан ашык түшүм жыйноо күтүлүүдө. Жазгы өнөктүккө жеринен кабар алган район башчысы дыйкандар менен жолугуп, сугат маселеси боюнча суроолоруна жооп берди. Быйыл Кудай буйруса мындай көйгөйлөр жаралбайт. Себеби биз мына суу сактагычта 15-20 күн биз алдын кетип атабыз. Башкача айтканда, азыркы ушул суунун топтолгону, суунун көлөмү былтыркы жылдырга салыштырмалуу 10-15 күн мурдакы эмени көрсөтүп турат. Биз сууну эрте топтойбуз. Суудан Кудай буйруса көйгөй жаралбайт. Биз себеби биздин районубуздун көпчүлүк аймактары ушул суу сактагыч менен сугарылат. Ошондуктан суу көйгөйү жаралбайт деп ойлойм. Баткендин аба ырайы жылуу болгондуктан башка дубандарга салыштырмалуу жазгы өнөктүк эрте башталат. Мындан улам дыйкандар талаасынан 2 түшүм алганга үлгүрсө, аймакта багбанчылык дагы кеңири жайылган. Назгүл Абдрахманова, Расул Ахматов, жаңылыктар.